НЖУшыңды, ягни магистратураны БНК бітіріп алып оқыған жақсы ма, жоқ қызмет істеп алып, содан кейін оқыған жақсы ма деген сұрақ бізге жиі түседі. Сол сұраққа жауап ретінде өзімнің көзқарасымды айта кетейін. Яғни мен өзім БНК-ны бітіріп болып, НЖУшыңды жалғастырып оқыдым. Бұған бір жағы, өзімде де БНК бітіргеннен кейін жұмыс істеуге онша ынтам болмады және дайын емеспін деп ойладым. Әрі менің осы НЖУшың оқуыма әкем көбірек көмекші болды, демеу көрсетті және айтты: осындай осы білім ортасынан кетіп қалып, қызмет істеп, қайтадан осы білім ортасына кіре алмай қалар ма екенсің дегенді айтқаннан кейін, тәжірибелі адам ғой, біледі ғой деп жалғастырып оқып кеттім. Жақсы, көп қиыншылықтар болмады. Ал енді қызмет істеп алып оқығанның пайдасы болатын болса, сіз қызмет істейсіз, бірінші тәжірибеңіз болады, екінші сізге не білім керек екендігін білесіз. Содан кейін оқысаңыз, сіз жаңа жақсы оқи аласыз. Және сіз осы қызмет істеу барысында, яғни НЖУ оқимын деген болмаса шетелден оқимын деген ниетпенен ақша жинай жүресіз. Сол ақшаңыз да сізге көмектесетін болады. Әрі сіз не білімнің керек екендігін біліп алып үйренесіз. Ал бізде болса, әзір үйреніп жатқан білімдердің барлығы маңызды деп айта алмаймын десе де, сол маңыздысын біле алмай дал боламыз. Содан кейін барлығын үйрену керек, сол кішкене шаршаймыз деген сияқты. Бұл менің жеке көзқарасым осы Малайзия еліне оқуға түсуге. Және де басқа да сұрақтарыңыз болса, БНК, НЖУшыңға дегендей, хабарлассаңыздар болады жекелікке. Аман болыңыздар.